Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 8-июнь 2023-жыл, туугандар. Биз Ош областына караштуу Кара Суу районунун Ак Өргө жаңы конушуна келдик. Ушул жерде агаларыбыз өтө жакшы кызмат кылып аткан экен. Азыр биринчи эле келгенде эле көрүнө турган нерсе бул жерде тепкич, лестницалар. Ушул жерде агаларыбыз, Өзбекстандан келген агаларыбыз бар экен. Көп жылдан бери эмгектенип, элдин кызматында жүрүп, тепкичтин мыктысын жасагандар. Алейкум ассалам, кантасыз, жакшысызбы, ака? Иштер жакшыбы? Тепкичтер боюнча азыр бир катар маалымат берели, ака. Муну кетирип коюпсуздар. Келтирип койдук, колдон келгенче аракет кылып. Колдон келишинче. Колдон келгенче. Мына караңыздар, бирок баардык тарабы тегиз, формасы дагы бирдей чыккан, размерлери идеал экен, ака, көрүнүп турушу эле. Азыр эми ичкерки комнаталарга кирели. Бул жактан дагы жогору карай бүт эмесин кылып коюптур. Мына булар тепкичти кетирип коюпсуз, ака. Бул жака негизи подвал экен. Подвалдан ортоңку үйгө чыгыш үчүн мындай кылып ступенька кылып жасап коюптур. Өтө сонун чыгыптыр, ака. Мунун түбүндө эч кандай стойкасы жок. Стойкасы жок, арматура тешип qoqilgan, hammasiga baquvvat turishlari. Эч нерсе болбойт. So'lim o'zi. Мына. Lo'kkilashi yo'q, yo'q aligisi yo'q bu yerda. Чынында. So'lim. Бир да вибрация жокпу? Vibratsiya umuman yo'q bu yerda, so'lim. Сонун болгон. So'lim. Азыр мынаны көрсөтөлү, ака, катар маалыматын берели, кандай болуп атат бүгүнкү күндө. Мына үстүнө дагы кыйла бийик. Мына жерде баш тийип калабы деген дейин ойлосом, мына калпакчан дагы тийбейт экенсиң, ортолугу бийик. Муну дагы байкаңыздар, бул жерде эшиктен киргенден кийин эч кандай стойкасы, түркүгү жок, турат, ака. Анан азыр бир катар айталы, үйдүн ээсинен эмнелер кетет, эмне алып бериш керек? Uy egasidan armatura olib beradi. Арматура. Armatura, опалубка olib beradi, taxta. Такта. Bizda faqat mehnat, качество kutib oladi. Сиздерден качествого, мээнетине келет. Mehnat joyiga moslab, har xil stilda qilib beramiz. Любой стилде. Любой stilda va zina sohasida любой stilda qilib beramiz. Баардык сложность тең, а? Сложныйlarni asosan biz qilamiz. Сложныйларды биз кылабыз дейт. Мына караңыздар, бирок чынында мына формасындагы могул ортоңку бул жер как мансардныйга болуптур да. Бул жагы комнаталар, көрүп атасыздар, анан жогоруга бир комната чыгып кеткен. Ошол тепкичти дагы өтө мыкты деңгээлде кылыптыр. Бул жака негизинен комнатага кирип кетет экен. Узун зал экен да, бул жагычы кеңири экен. Мыналарды негизи тепкичти көрүп турасыздар, сапаты дагы өтө кооз. Бул жерге ээси өзү кийин перегородка кылып алып, мыкты кылып жасап алат дагы, үстүнөн кааласа кафель, өзүнүн каалаган ыктыярына жараша жасай берет калганынча, ака. Анан бул баасы боюнча сразу айта кетели, канча миңден кылып атасыздар? Zinani shu 10 yildan beri O'zbekistonda qilamiz. Qirg'izistonda bir 3 yildan beri ishlaymiz. Кыргызстанда 3 жылдан бери кылып атасыздар. 3 yildan beri ishlaymiz. To'rt gruppamiz bor. Төрт группа бар. To'rt gruppa bor, har birida ikkitadan odam ishlaydi. Har birida ikkitadan odam ishlaydi, to'rtta gruppamiz bor. 3 yildan beri Qirg'izistonda. 3 жылдан бери алып атасыздар. O'sh, Qorasuv. Ош, Кара Суу, бул жагы Жалал Абадка чейин барып атасыздар. Ana, boraveramiz заказга qarab. Заказ qayerda bo'lsa. Ошого карап кете бересиздер. Анан, ака, акчасын айттың, акчасы канчадан болуп атат? Aqchasi shu 11 mingdan 15 minggacha qilyapmiz. Метрин? Balandlik metri, 1 metri shu 11 mingdan 15 minggacha, figurasiga qarab. Фигурасына карап. Ha, figurasiga qarab. Азыр эми мына орто эсепте 1-2 метрге жетпеген эле болгон окшойт мынанысы, а үстүңкүсү. Yo'q, balandligiga olinadi. Жок, ошо бийиктиги же 2 метр чыгып калабы? Эмне, чыкпайт да. 1,30. 1,30 чыгып туруп, туугандар, караңыздар. Pastda 1,80 bo'lgan. Ылдыйкысы 1,80. 1,80 bo'lgan, bu bunisi 1,30 bo'lgan. 1,30, 1,30 да, эми 1,31 экен. Мындайынан эсептегенде 1,30 экен, туугандар, көрүнсөр да. Ошондо бул сложностуна карап, бурулганына, өз клиенттин эмесине карап туруп, баасы дагы 11 миңден 15 000 сомго чейин болот, а мына. Qarab, figurasiga qarab. Эгер жашыруун эмес болсо, мына канча миңге бүттү мына 1,30, ака? Hozirgi kunda mashina 1,30у? 55 mingga qilindi shuni. Мына вообще? Общий, tashqarisi, ichkarisi, общий 55 mingga qilindi. Вообще? Общий, tashqari. Баардыгы бирге. Баардыгы. Эми ээси менен договорго карайт да. Мына караңыздар, сонун кылып куюптур, мындай кылып жалпысы. 1,80 плюс 1,30. Мына сырттагы лестницалары мыналарчы, жалпысы ушул 55 000 сомго бүттү дейт. Мына караңыздар, мынаны дагы өтө сонун болуптур. Бул жагынан да көрсөтүп коеюн. Мына мындай тегиз болуп, цементи дагы, бурулган жерлери дагы өтө кылдаттык менен каралып, мына өтө кылдаттык менен каралган. Мына тепкичтин эмелерин да караңыздар, мындай секин. Размерлери ham o'sha bemalol chiqib, hech kimga malol kelmaydi. Yoshi kattalarga ham chiqib tushishga удобный. Удобный. Ha, удобный, malol kelmaydi. 15ga 30da malol kelmaydi, standart. Ha, standart shunday bo'ladi. 15ga 30. 15ga 30. Ha, malol kelmaydi. O'sha yoshi kattalar ham chiqib tushaveradi. Hech narsa bo'lmaydi. Ha, bu yerda o'zi oldin zina bo'lgan, buzdirib tashlab, shu boshqachadan mana shu figurada qilindi. Кайра кылынды, а? Мына сиз бир секирип көрүңчү ортолугуна. Ha, эч нерсе болбойт. Umuman yo'q, zo'r. Турушунда зор, качество зыңк дейт. Мына буюрса, мына бурулган жери дагы өтө сонун экен да, жакты. Кеңири площадка дагы. Периладан keyin o'ta so'ng chiqadi. Ачылат дагы. Ochiladi, zo'r chiqadi. Zo'r chiqib qoladi. Турецкий fasonda bu. Мына караңыздар. Турецкий fason. 10 жылдан бери кызматты кылып атат экенсиздер да Өзбекстанда. O'zbekistonda, 3 yildan beri Qirg'izistonda ishlayapmiz hozirgi kunda. 50 xizmatdamiz, xudo Кызмат xohlasa. Жакшы, кызмат жакшы буюрса. Xizmat yaxshi, xudo xohlasa. Zakazlar bor. Буюрса, мына Баткен, Жалал Абад байланыша берет буюрса. Объектке карап бара бересиздер. Boraveramiz, boraveramiz. Zakazga qarab ko'rib, chiroyli qilib ishni bitiramiz. Иштин мыкты кылып бүтүрөбүз дейт. Көрөсүздөр, чынында мына жана айтып өткөндөй эле, качествосуна, үйгө түшүп чыкканга дагы өтө ыңгайлуу, жакшы каралган экен. Буюрса, көрүп, ушундай мыкты усталарды тандасаңыздар, адашпайсыздар. Иштин өзүн көзүн билген, ишти билген усталар менен сүйлөшүп, кандай болот ака деп туруп, жакшы бир маалыматын алып, өзүңүздөр дагы кааласаңыздар, биринчи этаждан экинчи этажга метрин өлчөп туруп, андан кийин жакшы сүйлөшүп бааласаңыздар дагы, албетте, ошол 11 000 сомдон 15 000 сомго чейин кылып беребиз дейт, туугандар. Бурумдарына карап, сложностуна карап туруп бааланат дейт. Ушундай, туугандар, бүгүн биз Кара Сууда мына ушундай кызматта жүргөн агаларыбыздын, тепкич, лестница куйган агаларыбыз боюнча маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Жакшы ака, ишиңизге ийгилик, ар дайым ден соолуктуу болуп, элдин кызматында жүрө бериңиздер. Мына ушундай, туугандар, бүгүн биз Кара Сууда маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.